Аялдык энергияны көтөрүүчү үч техника менен бөлүшөм. Биринчиси: өзүңүздү бийге чакырыңыз. Күнүгө эртең менен туруп эле баардык жерде, балким ваннада, кайсы каалаган бөлмөңүздө бийлөө, эргүү алуу, өзүңүздүн денеңизди сезүү. Утром встаю, музыку включаю, танцую. Экинчи техника: өзүңүз каалаган адамга чалып, өзүңүздүн мыкты сапаттарыңызды телефон аркылуу айтып бересиз. Үчүнчү техника: жана сиз өзүңүз жөнүндө айтып бергенде сизде кандай сезим болду, байкаңыз. Ошол эле учурда ошол чалган адамыңызды сураңыз: «Мендеги жакшы сапаттарым кайсы?» Комплимент сураңыз. Анан ошол адам сизге комплимент айтканда сиздин сезимдер, сиз ошол комплиментке өзүңүздү татыктуу сезип жатасызбы же кандайдыр бир ыңгайсыздык абал, өзүңүзгө аны татыксыз сезип жатасызбы, ошону да байкаңыз. Үч техника менен иштөө, бул өтө эффективдүү болот.